Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге ХБКдан мына ушундай үч этаждуу домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Мен турган жер ХБК, баарыңыздар билесиздер, Салиева көчөсү. Могул жакта запчасть базар, ошол жактан келесиздер. Бул жак болсо сквер, узунунан кеткен сквер. Мына жакта 27-мектеп бар. Эми бул жерди баары эле билет, ХБК, Салиева көчө. Үч этаждуу домдун адреси болсо Салиева 6. Могул подъездде экинчи этажда сатылуучу квартирабыз турат. Чыгып барыңыздар, четко, четко сатылуучу эки бөлмөлүү квартираны көргөзөйүн. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган эки бөлмөлүү квартирага дагы келип калдым. Сиздер ошо экинчи этажга чыкканыңыздарда ушул квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Бисмилла деп эшикти ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү, квадратурасы 45. Суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт, центральный. Бул биринчи комната, нары жак экинчи комната, эми кирмей чыкмай экен да. Бул жак болсо кухня, мына жак санузел, ваннасы. Чоң балкону дагы бар. Ал жактачы көрүп атасыздар, открытый. Батарейкалар мына жаңылары коюлуптур, занавескалар тагылган, буюм тайымдап калат, стол, килемдерчи. Так, бул ошондо биринчи комната болуп атат, адашпай жакшылап көңүл буруп туруңуздар. Мына бетинен дагы бир көргөзөйүн. Жакшы, эми жүрүңүздөр, мына эшикти ачып туруп солго бурулабыз. Бул жакта эле узунунан кеткен чоң комната экен. Мына, туугандар, караңыздар, мына батарейкалар коюлган, пластик айнек терезелерде. Мектеп, садик жакын. Эми жүрүңүздөр, мына жака кирейли. Бул кухня, жеңелерибиздин офиси, чоң, бир жакшынакай эле болуп турган учуру. Мына ванна, баардыгы ушул жакта экен. Так, жакшылап угуп туруңуздар: газ бар, отопление центральный, суу, свет баардыгы мощный, квадратурасы 45. Мына подъезддерин деле көргөзүп коеюн, кадимкидей эле домдогудай эле подъезд. Так, баасы канча дей турган болсоңуздар, 53 000 долларга бааланды. И бул айтылыш баасы, айткан баасында эч ким сатпайт, саткан дагы эмес. Ошол жака чейин келип соодалашып сүйлөшөсүздөр. Эшик айнектери пластикте, ээсинин номери экранда чоң болуп жазылып турат.